Экс-президент Роза Отынбаева, мамлекет башы Сооронбай Жээнбековдун инаугурациясына чакырса да бармак эмесмин деди. Атамбаев болобу же Жээнбеков болобу биздин далыбыздан басып өтүп бийликке келген адамдар. Жолдошторубуз Өмүрбек Текебаев, Бектур Асанов, Дүйшөнкул Чотонов түрмөдө отурушат. Эгер мен ошол жерге барсам, өзүмдү ыңгайсыз сезмекмен, кайсыларыма барып жырга отурмак элем. Маалымат булак чагылган. Зилалиев эми Мегакомду жайлайбы. Ырысты чочконун мурдунан бок кетпейт болуп деги ушул Зилалиевдин ырысы тоодо экен. Сыягы эми менчиктештирилбей жаткан Мегакомду сатканы бара жатат окшойт. Мөңгүнү талкалоого жол ачып бердиле. Эми 3-4 жылдан бери сата алышпай эстери ооп жаткан. Мегакомду баягы кудайдан жөө качкан, жоопкерчиликти түк сезбеген Зилалиевдин колу менен жайлаганы калышкан көрүнөт. Маалымат булак Кыргыз Тудей. Асылбекти сүргүнгө айдап жиберебиз дегендердин тилеги таш капты. Эски бийликтин идеологтору, Жогорку Кеңештин депутаты Асылбек Жээнбековду өлкөдөн чыгарууга өлө кызыктар болуп атышыптыр. Бирок арканды алыс ыргытып каарманыбыз эч жака кетпей турганын билдирип, парламентте позициясын мындандагы бекемдөөгө бел байлаганы байкалды. Эгерде ак ниеттүүлүк менен мамлекетибизге иштеп берсек, эмнеге тынчыкмаларды чет өлкөгө сүргүнгө айдашыбыз керек? Маалымат булак чагылган. Жапаровду Атамбаев алдаганбы? Акылбек Жапаров деген сакадай бою сары алтын, экономиканы эзген акылдуу инсаныбыз бар. Бирок Акылбек да алданат экен. Атамбаев Жапаровду чакырып алып, Акылбай, өзүң акылдуусуң да, шайлоого бир бол менен аттана бер. Менин тушумда өкмөт башчы же президенттик администрацияны жетектейсиң деп далыга таптайт. Шайлоо бүткөндөн кийин эмне болду? Тескерисинче ага кылмыш иши козголду. Кызмат акылдууну да эстен тандырат деген ушул экен да. Маалымат булат Назарниюз. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго кыйын болду. Отургандай эле эрге кыйшык отургандай. Буга чейин мөңгүлөрдү талкалоого каршы чыгып жүргөн. Бирок төрага болгондон кийин мурдагы позициясына өзү каршы чыгып, баарын тескери жасаганга аргасыз болду. Мөңгүлөрдү талкалоого макул деген добушун берди. Айтор кызматына ай алмашпай жатып, Ашмалтай чыгып калды. Мындай темп менен кетсе, кол жолуктай пайдаланып, кредитке кетет окшойт. Маалымат булак Кыргыз Тудей. Премьер-министр Сапар Исаковдун айласы куруду. Иштем иш этип жатат, бирок майнап чыкпайт. Жашты кылып жатабы же жетекчилик кызматта тажрыйбасы жокпу? Айтор кылган иштери көңүл толоорлук эмес. Анын үстүнө Султан Сулеймандын гареминдей кылып чогултуп алган кеңешчилери да тыңгылыктуу кеңеш бере алышкан жок. Минтип отурса жаңы жылдан кийин Сапар Исаковду кызматтан сүрүп чыгаруу процесси башталчудай. Маалымат булак Назарниюз.